Карышкыр менен киши. Бир карышкыр желип чуртуп келе жатып, салып койгон капканга түшүп калды. Ары жолконуп, бери жолконуп жатып, бошонуп алды. Качып кетип бараткан бөрүнү көрүп, аңчылар кууп жөнөштү. Карышкыр өндүлүп чуркап келип, бир дыйканга жетип, жардам сурады. Бир амалын таап, мени жашыр. Жакшылыгыңды эч унутпасмын. Кабыңа салып алып, көтөрүп жүрө бер, деди. Карышкырдын ыйлаганын көрүп, дыйкандын боору ооруду да, капка салып карышкырды көтөрүп алды. Бир аздан кийин мергенчилер жетип келишти да, тиги адамдан качып бара жаткан карышкырды көрдүңбү? Деп сурашты. Адам айтты: жана бир көк карышкыр тетиги дөбөдөн ары ашып түштү. Тезирээк жөнөгүлө, деди. Аңчылар ушул жакка чаап кетишкенден кийин адам капты жерге түшүрүп, оозун ачып карышкырга: эми жөнө, мага да бир жакшылык кыларсың, деди. Карышкыр каптан чыгып алып: мен сени жеймин, кардым ашты, деди тиштерин шакылдатып. Дыйкан байкуш шашып калды. Эй карышкыр, бул эмнең? Мен сени өлүмдөн алып калсам, жакшылыкка жамандык кыласыңбы? Андай болсо, калыска барып, кимибиздики туура экенин сурайлы, деди. Экөө ошентип акыйлашып турганда түлкү шимшилеп келип калды. Тигил экөө болгон окуяны баштан аяк айтып беришти. Ошондо түлкү: болбогон сөздү айтпагачы. Менден башка бирөө окуса, шылдың кылат экөөңдү. Капка карышкыр батыптыр дегенине ишене албайм. Мунуңар кал, деди. Карышкыр менен адам өздөрүнүн сөзүн ырастады. Түлкү карышкырга: капка кайра кирип көрсөтпөсөңөр ишенбейм, деди. Карышкыр түлкүнү ишендирмекчи болуп капка кирди. Түлкү дыйканга айтты: каптын оозун байлагын, кези келди жайлагын. Күздүн күнү буудайды кандай токмокто алчу элеңер? Дегенде дыйкан токмогу менен карышкырды капталга ура баштады. Эми каптын оозун ач, деди түлкү. Кашекең каптан чыгып алып, бир бутун сүйрөп, сүйрөлөңдөп качып жөнөдү. Түлкү: далайдан бери иштеген адал төрөм эле, деп кыт-кыт күлүп карап турду. Ошентип дыйкан түлкүнүн амалы менен ажалдан калыптыр дейт.